Ayal kүйөөсүн аврет нөпсү арам деп коюңчу дейт. Көйүп баратат жаштар дейт. Өзүң айта бер арам деп айтып атсаң сен. Мен айтайын, мен эме. Ар ким өзүн өзү билет, өтүгүн төргүлет. Ар ким өйшө берсин, эмне кылабыз биз эми. Бирок бирөөнү бирөө мажбурлаганга болбойт. Макру. Erkek ayal avretlerini öpkön, elbette adepsizlik katары bağlanat, bирок аны aram degenge şariat yol berбейт. Bирок majburlabaş керек жубайлар берен-бири. Кааласын, каалабасын өбөсүн десе, анда бул majburlоо болот. Түшүнүктүүбү? Анан эми арам деп айткандары бар. Бирок Хамбали мазхаб, башка мазхабтарда, Ханафи мазхабынын өзүндө деле ошол адепсиздик катары балынат дейт, бирок ал арам дегенге чейин барбайт. Арам нерсе башка. Айыз учурунда кошулса, артында кошулса, нифас учурунда кошулса, же болбосо талак берип калып зына боло турган болсо, булардын бардыгы арам эсептелет. Калган нерселер ошол арам эмес. Шариатта болот же болбойт деп айтылат, фатва берилген. Ана макру деген сөз адепсиздик. Мисалы үчүн ал жанагыдай кээде ооруп аткан учурда деле макру болуп калышы мүмкүн. Өтө кат температура болуп аткан болсо, анда эмне бири-бирине кыжалачылык кылбасын деген сөз. Ошого минтип айтып коюңчу деп микрофон катары пайдаланганга өтпөйт ал бизге. Биз өзүбүздүн оюбуз бар, пикирибиз бар, адамбыз. Айтабыз билгенибизди. Анан бирөө келип ушинтип айт десе айта бере турган адам эмеспиз, бардык нерсе деле. Орозодо аялы менен кошулса болобу дейт. Болот. Илгери болчу эмес экен исламдын башында. Кыйын болчу экен да. Анан кийин боло турган болуп калган. Куранда өкүм келген. Эми кошула бергиле деген. Ошон үчүн ооз ачылгандан шамдан кийин, шамдын азанынан баштап багымдаттын азанына чейин боло берет. Ayalдар гусул кылганда чачы экөө болуп өрүлсө, кандай боло суу толук тийиш керекпи дейт. Аялдын чачы узун болуп, шариаттык иш болгонго чейин чачы өрүлүк болсо, чачы өрүлүү абалда шариаттык иш болсо, гусул алганда чачты жуубай эле коет. Чачтын түбүндөгү баштын териси бар го. Баштын терисине толук суу жетиш керек. Анан чачтын узун болуп турганын сылап, момундай кылып туруп, чачты мындай сылап туруп, бир сыйра мас тартат баштан аяк ошол болот. Бирок башы бошураак болуш керек ичинде. Катты өрүп алса, тибе кырып, айтор баштын терисине толук суу жетиш керек, анан калган. Анан чачы жазылык болуп, анан кийин өрүп алса чачын жазыш керек болот. Шарты гусул болгонго чейин, жунуп болгонго чейин чач өрүлгөн болуш керек, чачын жазбай туруп жуунса. Кийин жазып алса боло берет. Түшүнүктүү урматтуу бир тууганым. Аялың менен үстүңү жабынбай кошулса болобу же сөзсүз жабыныш керекпи? Жабынып алган сүннөт болот. Жабынбай калсаң андан арам күнөө болуп кетпейт. Бирок кокустан камера коюп деп калса тартып алат жаман да. Ошого жабынып алган жакшы, сүннөт. Ар жерде камера бар да, чынбы? Ар жерде камера бар. Мен үйдө жок болуп калган кезде жолдошум экөөбүз жаткан төшөктү досуна салып бериптир. Анан мен түшүндүрүп айттым, эри катынын төшөгүн бирөөгө салып берсе болбойт деп. Сен уккан жайым бар болчу. Жакында дагы жолдошум унутуп калып бир тууган кайныме биз жаткан төшөктү алып салып берип коюптур, аябай жиним келди. Эртең менен жумуштан келсем, кайным мен салынган жамган төшөктү жаманып алып уктаптыр, уруксат сурабастан. Эгер эркек мен аялдын төшөгүн жаткан шешебин бирөөлөр жаткан жатпаш керек болсо жакшылап түшүндүрүп коюңузчу. Анткени кайным да жолдошум да отурушат дейт. Төшөк эчтеке болбойт. Маселе бир комнат үйдө кайны менен жеңе чогуу жашаганга болбойт. Жеңенин бир саны кайнысыныкы деген сөз туура эмес. Арам. Жок нерсе, ал пастардын сөзү. Анан эми жанагы төшөк дегенде музыканы өчүрүп койсоңор, бул биз музыкалар айтабыз мисалы. Жанагы маселе каерден? Пайгамбарыбыз эгерде бир аял алма жеп аткан болсо, эркек келсе, ошол аял тиштеген жерди алманы берсе, ошон эркек жебесин дейт да. Эмнеге билесиңерби? Ошон элестетип алып, кийин ашык болуп калбасын деген сөз.
Anın töşөгün jamınsa jıtın jıttayt da, anan oşonu gözüne her nerse